Саламатсыздарбы, күндүзгү сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштырууну баштайбыз. Ош облусунун аймагында күчү 4.5 балга жеткен жер титирөө катталганын өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Ал Ош облусунун Алай районундагы Бордөбө айылында 4.5 балга, Нура жана Эркечтам айылдарында 4 балга чейин сезилген. Такталган маалымат боюнча жабыркагандар жана кыйроолор болгон жок. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык 23 февраль күнү саат 6:37 Тажикстандын аймагында очогунда күчү 8 балга жеткен жер титирөө болгон. Президент Садыр Жапаров бүгүн 23 февральда кыргызстандыктарды мекенди коргоочулардын күнү менен куттуктады. Жапаров бул күндү салт болуп калгандай эле аскер кызматкерлери гана эмес, көкүрөгүндө мекен деген аруу сезим жашаган жамы журт жалпы өлкө боюнча белгилей турганын айткан. Биз бул күнү ата мекенин коргоодо курман болгон кыргызстандыктардын эрдигин даңазалап, аларды сыймыктануу менен эскеребиз. Ошондой эле азырда өлкөбүздүн тынчтыгын бейпилдигин сактоого дайым даяр турган ардагерлерибизге ыраазычылык билдиребиз. Кыргызстандын бардык коргоочуларына башыбызды ийип таазим кылабыз деген өлкө башчы. Президент нечен деген кылымдарды карыткан кыргыз элинин тарыхы мекенин жоодон коргогон баатырлардын айтып бүткүс эрдиктери менен куштолорун белгилеген. Алар ата журтуна берилүү менен ак кызмат кылуунун улуу өрнөгү катары бүгүн да келечекте да кыргыз урпактарынын жүрөгүндө жашайт демине дем, күчүнө күч кошот. Бүгүнкү күндө элибиздин улуу жетишкендиги өлкөбүздөгү туруктуулук, тынчтык жана биримдик, деди Садыр Жапаров. Бүгүн Бишкекте ата мекенди коргоочулар күнүнө арналган жыйын реквием өткөнүн Россиянын Кыргызстандагы элчиси билдирди. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын башчысы Эрлис Тердикбаев, Россия Федерациясынын элчиси Николай Удовиченко, Россиянын жана Казакстандын аскердик аташерлеринин өкүлдөрү, жаштардын патриоттук кыймылынын тарбиялануучулары, куралдуу күчтөрдүн ардагерлери катышты. Ошондой эле Бишкек гарнизонунун өздүк курамы келди. Митинг реквиемдин катышуучулары өчпөс отко гүл коюп, курман болгондорду эскеришти. Ош шаарында дары дармектерди мыйзамсыз саткан дарыканалар аныкталды. Бул ишке байланыштуу 2 дарыкана кызматкери да кармалган. Анда таасири күчтүү дары дармектер рецептсиз сатылган. Бардыгы болуп психотроптук заттарды камтыган 94 капсула, 82 флакон дары дармек алынган. Аны менен катар Ош шаарындагы 3 дарыканада дары дармектер мыйзамсыз сатылганы боюнча факт каттоого алынган. Ош шаарында дары-дармектерди мыйзамсыз саткан дарыканалар аныкталып, кызматкерлери кармалды. Тактап айтканда, дал ушул биз турган борбордук базардын айланасында жайгашкан дарыкананын лицензиясы жок экендиги, дары-дармектер жеке пайда алуу максатында коңшу аптекадан сатып алынганы аныкталган. Бул ишке байланыштуу 2 дарыкана кызматкерлери кармалган. Сөз болуп жаткан Здоровый мир аталышындагы дарыкана учурда кадимки тартипте ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Андагы кызматкерлер кармалган. Алган сатуучунун мындай аракетке барганын ырастап, кызматтан четтетилгенин билдирди. Сырттан алып келип сатты деп уктук, бирок ошол кызды уволуп кетти уже. Анын ордуна мен келдим. Кызматтан кетти, бирок бизден немеден, складтан алынган эмес, биздин аптекадан сатылган эмес, сырттан алып келип сатылган ал. Анда таасири күчтүү дары-дармектер рецептсиз сатылган. Бардыгы болуп психотроптук заттарды камтыган 94 капсула, 82 флакон дары-дармек алынган. Аны менен катар Ош шаарындагы 3 дарыканада дары-дармектер мыйзамсыз сатылганы боюнча факты каттоого алынган. Кооптуу дарыларды дарыгердин рецепти жок сатууга болбойт деген саламаттык сактоо министрлигинин буйругу чыккан, бирок ага карабай дарыгердин көзөмөлүсүз дарылангандар четтен чыгат. Учурда дары каражаттары департаменти Ош шаарындагы дарыканалар дыкаттык менен көзөмөлгө алынып жатканын белгиледи. Кээ бирде ушундай бир нерсе болуп калат экен да, канчалык контролдосом дагы бир жагынан болсо бир жерден чыгып кетет экен. Анан эсе мен азыр бүгүн мага жеткен маалымат боюнча ошол Ош шаарында жайгашкан бир ошол дарыкананын ошол базардын ичиндеги ошол центральныйдагысында бир точкасынын бир аптекасынын ушундай болуптур деп атат. Ну ал эмени биз ошол тагдырдын тамашасы ошол жетекчи менен биз аябай тыкыр иштеч элек. Ал бизди ушундай ишендирип, мен общий эле ушул
açıklatan tınç kulağı şu darını okşayla ben özümün nememin alarını alıp koyduğum şu satpayla koyuldu şu degenlerin cürdeler. Eski salsa Kırgızstan'da yıl başından beri Ceftriaxon preparatından bolgon anafilaktikalık şoktun 9 uçuru kattalıp, anın kesepetinen bir adam köz jumgan. Ministerlik darıga jağımsız reaksiyanın 5-3 şartında koldongondo bolgonduğun bildirgen ele. Salamattık saktoo ministerliğin malumatına karaganda Kırgızstan'da darı taşıgan kampaniyalardın sanı 200'den aşat. Al emi darıkanalardın sanı 3200'den köp jana köpçülügü Bişkek şaarında jaygашкан. Алмагүл Эркебайгызы, Жылдыз Кадырбаева, Исхак Туратбеков, Оштова. Ош облыстык прокуратурасы Ош электронун кызмат адамдарына кылмыш ишин козгоду. Аталган мекеменин адистери ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдаланышып 21 миллион сомдук кепилдик төлөмдөрдү жеке кызыкчылыктарына коротуп жиберишип, мында ишкерлердин укуктарына жана мыйзамдуу кызыкчылыктарына өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилгендиги аныкталды. Ал эми Ош электр тармактар ишканасы аталган сумма карыз болуп мойнунда турганын айтып, төлөнүп берилет деп ишендиришүүдө. Прокуратура тарабынан Ош электр ишканасынын кызмат адамдарына кылмыш иши козголду. Бул аталган ишкананын үстүнөн козголуп жаткан алгачкы кылмыш иши эмес. Өткөн жылы бир нече ирет кылмыш иши козголгондугу боюнча маалыматтар чыккан. Анын бирден бир себеби мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилип, прокуратура органдары электр тармактар ишканаларын текшерүүгө ала баштады. Ош облыстык прокуратурасы Ош электронун кызмат адамдарына кылмыш ишин козгоду. Алар ишкерлердин 21 миллион сомдон ашык акчасын жумушчулардын айлык акларын төлөп берүүгө салыктан болгон жана башка карыздарын жоюуга пайдаланып жиберишкен. Бул өз кезегинде финансылык мыйзам бузуу болуп, ишкерлердин кызыкчылыктарына өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилген деп аныкталды. Иш боюнча ким жоопкер экени тергөөнүн жүрүшүндө маалым болот. Кылмыштын белгилери менен кылмыш козголуп, тергөө аракеттерин жүргүзүү жагы Ош облусунун прокуратурасынын тергөөчү катары мага тапшырылган. Бүгүнкү күндө тергөө аракеттери жүргүзүлүүдө. Тергөө аракеттеринин жыйынтыгы менен Ош электр ачык акционердик коомунун тийиштүү кызматкерлеринин аракеттерине мыйзамдын чегинде юридикалык баалар берилет. Факты боюнча Ош облустук прокуратурасы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 245-беренеси менен кылмыш иши козголду, тергөө жүргүзүлүүдө. Ал эми Ош электр тармактар ишканасынын жетекчиси айыптоону четке какпайт. Болгону аталган сумма ишкананын карызы катары турганын мүмкүнчүлүк жаралса ишкерлерге кайтарылып берилерин кошумчалады. Ошондой эле каражат жеке кызыкчылыктарга эмес, мамлекеттик ишкананын муктаждыктарына колдонулган. Жок, бул жеке кызыкчылыктарга иштелген эмес, бул акча ошол учурдагы төлөнбөй калган айлык майыналарга, ошол сос фонд карыздарына, налогтун карыздарына мекеменин эсебинен төлөнүп калган. Бул акча сөзсүз түрдө кайтарып берилет турган акча. Бул жок болуп кетпей турган акча. Башкы прокуратура 2022 жыл ичинде энергетика тармагындагы ишканаларды текшерип чыккан. Анда жалпы 46 кылмыш иши козголгон. Мында мамлекетке келтирилген материалдык зыян 878 миллион сомду түзгөн. Анын 49 миллион сомы бюджетке кайтарылганы кабарланган. Коррупциялык иштерден зыяндын эң көп суммасы Ош электр ишканасына туура келерин башкы прокурор Курманкул Зулушев маалымат жыйынында билдирген. Акционерный общество болчу деген акционер. Аны текшериштүү текшерген жокпуз, бирок билемин бир жылдын ичинде 2-3 жолу текшерди да, 2-3 жолу кылмыш козголду. Анан ошо кылмыштын жыйынтыктары кандай болду, бул мага белгисиз. Себеби сотко өткөндө биз угат элек, билет элек, сотко өтпөй эле жабылып кетти окшойт. Коррупция аз болуш үчүн колдонгон нерселерди ушулар. Ал эми Ош электро аябай бай организация болгондуктан алар уурдаганга, алар ошол мамлекеттин акчасын алып жегенге аябай жакшы шарт түзүлүп калган болчу. Жогорудагы иш боюнча бүгүнкү күндө тергөө аракеттери жүрүүдө. Анын жыйынтыгы менен Ош электр ачык акционердик коомунун тийиштүү кызматкерлеринин аракеттерине юридикалык баа берилет. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Сиздер бул сааттарга алынган кабарлар менен тааныштыңыздар. Алдыда бүгүнкү күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат бар. Биз сиздер менен саат 15:00 кезигебиз. Биздин канал менен калыңыздар.